Гүндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. БШК референдум өткөрүү үчүн канча чыгым кетээрин эсептеп чыкты. Жалпы чыгашаларды эсепке алганда 40 миллион сомдой керектелет. Москванын Кунцевский райондук соту өз уулун сабаган кыргызстандык Эмилбек Жунусовту 3,5 жылга жалпы режимдеги колонияга кести. Тайырбек Сарпашев суракка келгенден кийин дагы 1000 чарчы метр жерин мамлекетке өткөрүп берээрин жар салды. Кыргызстанда референдум өткөрүүгө 40 миллион сомдой каражат сарпталат. БШК кечээ референдум өткөрүүнүн чыгымы 39 миллион 946 миң сом болот деп бекитти. Каражаттын 19 миллион 567 миң 200 сому ар кандай чыгымдарга жумшалат. Ал эми транспорттук чыгымдарга 8 миллион 898 миң 800 сом, иш сапарларга 4 миллион 100 миң сом, ижара акыга 50 миллион сом, соцфондко 163 миң сом жана айлык акыга 942 миң сом сарптала тургандыгы БШКнын маалымат кызматы тараткан маалыматта белгиленген. Мамлекетти башкаруу формасын тандоо боюнча референдум 10 январда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо менен чогуу өтөт. Анда жарандар башкаруу формасын төмөнкү тартипте тандашы керек: президенттик, парламенттик жана бардык варианттарга каршы. Ал эми президенттик шайлоого бюджеттен 549 миллион сом которулары буга чейин айтылган. Жалпы жарандык биометрикалык паспорттардын жаңы үлгүсү көрсөтүлдү. Буга чейин мамлекеттик каттоо менен германиялык компаниянын ортосунда электрондук паспорттардын бланкаларын жеткирүү боюнча келишим түзүлгөн. Учурда бланкаларда коргоочу элементтерди жана дизайнды текшерүү жүрүп жаткандыгы маалымдалды. Жаңы паспорттардын артыкчылыгы коргоочу 30 элемент камтылып, электрондук чип жайгашкан. Ошондой эле заманбап материалдар менен жасалып, жеке маалыматтар лазердик технология менен жазылат. Жаңы паспорттарды 2021 жылдын биринчи жарым жылдыгында ишке киргизүү пландалып жатат. Жаңы паспортка улуту деген графадагы киргизилери айтылууда. Москванын Кунцевский райондук соту өз уулун сабаган кыргызстандык Эмилбек Жунусовту 3,5 жылга жалпы режимдеги колонияга кести. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Апрель айында интернетке эркек киши кичинекей баланы уруп жаткан видео тарап, коомчулукта нааразылыктарды жараткан. Кийин Ички иштер министрлиги ал жаран Жалал Абад облусунун Алабукар районунун тургуну экендигин аныктаган. Видеону аялы телефонго тартып алгандагы Алабукада жашаган атасына жөнөткөн. Ал киши туугандарына жиберип, андан кийин коомчулукка жайылып кеткен. Жаран кыйноо жана өспүрүмдү тарбиялоодо милдеттерин аткарбоо беренелери боюнча күнөөлүү деп табылып кесилди. Жунусов сотто күнөөсүн моюндап, судья менен уулунан кечирим сураган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы Кыргыз Темир Жолу улуттук компаниясынын түштүк бөлүмүнүн мамлекеттик сатып алуу иштеринде кезектеги коррупциялык схема аныкталгандыгын кабарлады. Сотко чейинки териштирүүнүн алкагында маалым болгондой, мамлекеттик ишкананын түштүк филиалынын мурунку жетекчилиги жана жооптуу адамдары көзөмөлдөнгөн чарбалык субъектилердин катышуусу менен жогорулатылган баада мамлекеттик сатып алуу иштерин жүргүзүүдө акча каражаттарын алуу боюнча туруктуу схеманы түзүп алышкан. Мамлекеттик ишкананын түштүк филиалынын мурдагы башчысы ЮБК Кыргыз Республикасынын темир жол тармагын өнүктүрүүнүн кызыкчылыктарына каршы келген мыйзамсыз иш аракеттеринин натыйжасында жеке мамлекеттик сатып алуу үчүн келтирилген чыгымдын суммасы 11 миллион сомдон ашты. 2020 жылдын 14 декабрында көрсөтүлгөн сотко чейинки териштирүүнүн алкагында Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинин 98 беренесинин негизинде Кыргыз Темир Жолунун түштүк бөлүмүнүн мурдагы башчысы ЮБК кармалып, Кыргыз Республикасынын УКМКсынын тергөө абагына киргизилип тергөө уланууда. Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын патрульдук милиция кызматынын кызматкерлери сумка таап алышып, ээсине кайтарып беришти. Сумканын ичинде 3,5 миң доллар болгон.
Бұл туралу аталған мекеменін маалымат қызматы білдірді. Маалымат қалайық, патрульдық милицияның инспекторлары сумканы кешкі саат 6-лар шамасында Чығыш автобекетінде күзетті жүргенді табышқан. Анда 3,5 мин доллар айдоочылық гүбөлік жана паспорт болғанды білдірішті патрульдық милициядан. Инспекторлар токтоп турган таксилердин жанына келип, уюлдук телефон номерин ЭСИ алар менен байланышуу үчүн калтырышкан. Көбөтпөй ал киши телефон чалып, инспекторлар менен жолугушуп, милициянын кызматкерлерине рахматын айтып, кубанган бойдон кеткен. Экс-вице-премьер-министр Таирбек Сарпашев экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматка суракка келди. Ал бүгүн Токтогул районунда аянты 1000 чарчы метрди түзгөн курулуп бүтөлек имаратта өз ыктыяры менен мамлекеттин кирешесине өткөрүп берем деди. Мен мамлекетке өткөрүп берем деген объект бар. Бул имаратты кампа катары колдонсо болот. Бул менин туугандарыма таандык, деди Таирбек Сарпашев. Эске салсак, буга чейин мурдагы вице-премьер-министр Таирбек Сарпашевка карата мыйзамсыз байуу фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Ал жогорку кызматта турган учурда көптөгөн кыймылдуу жана кыймылсыз мүлккө ээ болуп, андан кийин аларды жакындарына каттап, декларацияларында көрсөткөн эмес деп билдирген финполициядан. Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча курама командасы Сербияда өткөн дүйнө кубогунда командалык эсепте 4-чү орунду ээледи. Грек-рим күрөшү боюнча беттештер 12-13 декабрь аралыгында өткөн. Жалпысынан медальдардын 10 топтому ойнотулган. Грек-рим күрөшү боюнча мелдештерге Кыргызстандын атынан 9 спортчу катышты. Аларды башкы машыктыруучу Азат Эркинбаев жетектеп барган. Кыргызстандын спортчулары командалык эсепте 85 упай топтоп, 32 курама команданын ичинен 4-чү орунду ээлешти. Тилекке каршы Ак Жол Махмудов, Кайрат Түгөлбаев жана Атабек Азизбеков бирден 8 финалдык баскычта эле жеңилүү узасын тартып, бир дагы упайга ээ болушкан эмес. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.